Нарын медициналык коллежинин 2 контракт Б тайпасынын студенттери туура тамактануу боюнча студенттер арасында соц опрос жүргүзүлдү. Биздин студенттер көбүнчө туура эмес тамактанат экен. Андыктан биз силерге туура тамактанууну сунуштайбыз. Оптималдуу тамактануу бул 4 маал тамактануу болуп саналат. Анда тамак бир убакта 4 же 5 саат аралыкта кабыл алынат. Эртең мененки тамак күнүмдүк рациондун 25%, түшкү тамак 35%, түштөн кийинки тамак 15%, ал эми кечки тамак 25% түзүшү керек. Углеводдорго дан эгиндери, нан, жемиштер, жашылчалар кирет. Белокко бай азыктарга эт, жумуртка, сүт азыктары, буурчак, жаңгактар кирет. Майларды камтыган азыктарга жаныбар жана өсүмдүк майлары, майлуу балык, жаңгактар жана май, сүт азыктары кирет. Бүгүнкү сиздин туура тамактанганыңыз эртеңки сиздин ден соолугуңуздун чың болушун шарттайт. Себеби туура тамактануунун натыйжасында организмге көптөгөн керектүү заттарды топтоп, көптөгөн коркунучтуу оорулардан алдын алып, сергек жашоо образын тартуулайт.